орту бирок орту бирокко кирсер, ондон 16 район Филистин бирокторо кирилдир. Олар кирдистерге бийеттен көндүрүүнүн баштык эмес деген жолу. Тилер үлө өксүн боларын курдук, эрдеттен сөптөктүк нелинеге профилактическая үлө ыдылларын түмүгө болар. Профилактическая операциялар болулдар, мероприятиялар болулдар. Тилтелер эскулар кытта аксы үлөлөбүт. Ону тобияга бучокка каста категория жондору учокко тураллар, хронические алкоголики, ранее судимые, административный надзор, семейный дебашири дебекунту каста анату категорию арастан тураллар. Оларга так сөйлөй үлөлөбүт. Бу курдук күнүстөрү түннөрү бу сулуу спөлөттөрү үлөлөн нелинеге тирек болуллар. Күнгей Спиридонова, Игорь Тимофеев, Саха телевидение, Горный.